Öz kezegin kütüp turuşkan bul jarandar bugün medicinalık karonun bardık türünün akısız ötüşmökçü. Mınday samalıkta uğup kelgendirden basımduğu bölügü jaş balalı eneler jana ulayan ate eneler tüzöt. Alar medicinalık karodan ötüp öz densолугу туралуу bir top маалыматтарга ээ болушмакчы. Медициналык кербенден биринчи жүрүшү шаарга караштуу Ак Булак айылындагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобу жайгашкан имаратта өтүп жатат. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, эл ооруган адам негизи дарыгерге барат. А мунан да башкадан өзгөчөлөнүп, айырмаланып, дарыгерлер ошол Ак Булак айылына жашоочуларга келип, оорудун дарылагандан көрө алдын алган бир топ ыңгайлуу, натыйжалуу, өзүнүн эффективдүүлүгүн белгилеген түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, элдерди медициналык кароодон өткөрүшүп атат. Бул Кызылкай шаарында Ак Булак айылы менен эле чектелбестен, ошол жалпы Кызылкай шаарындагы жалпы дарыгерлер практикалык борборунун жетекчисинин өзүнүн демилгеси менен шаардын бардык участкасында шаарга жакын коңшу айылдарда, Караван, Ак Булак, Жинжиген айылдарында жана Каракозу бам участкаларында да уланмакчы. Себеби бүгүнкү күндөгү ошол элдин саламатчылыгы, ден соолугу биздин шаардын бийлиги үчүн дагы өтө маанилүү. Медицина кербенине 12 дарыгер катышып, эми бир жума бою Кызылкыя шаарына караштуу болгон ар бир калк жайгашкан участкаларда тургундарды кароодон өткөрүшмөкчү. Дарыгерлер өздөрү менен кошо заманбап медициналык жабдууларындагы кошо ала жүрүшөт. Тургундардын ден соолугу тууралуу алардын суроолоруна жооп берип, туура тамактануунун жол-жоболору боюнча да маалыматтарды беришет. Белгилесек, Ак Булак айылында элдин саны 6500 адамды түзөт. Бул иш-чара эң сонун, ушундай болуп тез-тез элдерден келип ушинтип карап, көзөмөлдөп, ден соолугубузду карап турса эң жакшы. Биз ошо оорунун алдын алабыз, ооруну күчөйтүп өткөргөндөн көрө ушул жерден көрүнүп көрүп дарылансак, оорулар азаят, элдер жакшы жашоодо жашайт, ден соолукта болот. Баарына жакшы болду. Ошо ишибизди жарым саатка кое туруп, биринчи өзүбүздү көрүнгөнүбүз эң бир сонун болот. Эл ушунчалык көп болчу да, азыр эми эл кичине аз болуп, адамдарга кичине жеңилдик болду. Жакшы эми ушинтип текшерип турсаңар, каражаты барлар бар, каражаты жоктор бар, жакын болуп калып келишет экен да кызыгып. Атаганан больницага барсаң эле дары акчаны көп болуп атпайбы азыр? Ошодон элди кызыгуу да кеткен да. Жакшы болот экен бирок. Бекер, бардыгы кызыгуу менен 5-6 кабинетке кирип чыгышып атат. Эске салса, Кыргызстандын саламаттык сактоо тармагын реформалоо иштери былтыркы жылда башталып, муну менен калкка сапаттуу медициналык кызмат көрсөтүп, элдин муктаждыктарын камсыздоо максаты коюлган. Реформанын алкагында өлкөдөгү медициналык башкаруу борборлоштурулган. Стационардагы дарыгерлер, адистер, бөлүм башчылары менен башка адистерби, булар только ушул келген ооруларга гана, оорулар менен гана күрөшүп жүргөн, а так муну эл тарапта кандай болуп атканын маалымат жок болчу. Ошондуктан биз азыр бириккенден кийин биз ушундай талаптарды коюп атабыз. Ушундай биз дагы эл менен сиздер да баардыгыбыз биз тыгыз байланышта болушубуз керек. Ар бир адис, ар бир бөлүм башчы ушул жерине дагы чыгып, өзүнчө ошол жердин элдин саламаттыгы боюнча дагы кабардар болуш керек деп ушундай биз бөлүм башчыларга талап коюп, бүгүнкү күндө ар бир адистиктин бөлүм башчылары өзү келип туруп, ушул жерде эл менен тыгыз байланышта болуп атат. Бул ошол эле биздин баягы көз оорулардын бөлүм башчысы, терапиялык бөлүмдүн бөлүм башчысы, кардиология, неврология. Медициналык кербендин жүрүшүндө дарыгерлер ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды үйлөрүнө барып кароодон өткөрүшөт. Ушул жерден эле мындай учатка алып туруп. Учурда шаардын аймагында эпидемиологиялык кырдаал туруктуу болгондуктан кызыл зонадагы жабылган. Муну борбордун директору Кадыров массалык эмдөө жүргүзүлгөндөн кийинки натыйжа деп атады. Анткен менен элдин арасында кант диабети, жүрөк кан тамыр оорулары жашары баратат. Көпчүлүк жарандар өздөрүнүн абалы тууралуу анча билишпегендиктен медициналык кароодон өткөрүүнү жандантуу зарыл. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, 65 жаңылыктары.